geçtir çobukarım çobukarım dilge Jırmancı kılımdagı Kırgızdın zalkar oboncusu jana ırçısı Rıspay Abdıkadırov Kırgız muzyka dünyasında özünün özgöçü obondoru ırları menen jarkın iz salgan alban talan salamatçılığına baylanıştuu 1994-cü jılı 53 jaşında dünya salgan markum Rıspay Abdıkadırov üçün Jalalabad jergesinde Aykel kompleksin kuruu demilgesi kötörülüp kelet Бирок жетиштүү колдоонун жоктугунан ишке ашпай турган айтылууда Чозулуп эле келет резинка эм чозулуп бат кетип атат анан эм ар нерсени убагында бүтүрүп калганыбыз жакшы болот эле да биздин айта турганыбыз ушул анан бир дагы бир элге сала турган нерсе улуу таланттан улуу залкар саналуу эле беш кол менен эсептеле турган эле улуу инсандарыбыз бар да ошолордун эң негизги сөзү Рыспай Абдыкадыров деп эсептейбиз да биз ошонун эстелиги туруп калса эл журт эмне дейт экен Рыспай Абдыкадыров үчүн эстелик комплексин курууга Жалал-Абад курортунан жер тилкеси ажыратылган. Мындай жайды түптөө иши жөн жерден пайда болгон эмес. Маркум обончу көзү тирүү кезинде эртели кеч оорунун айынан көз жумарын түшүнгөн жан Жалал-Абадтын дал ушул жеринде айкели тургузулушун суранып кеткени себеп болгон. Мен ушундай катуу ооруга жалыктым эле, Ошко жаттым, Бишкекке жаттым, көрүн жерге жатып жүрдүм. Анан кийин мен ушу Азиретаев ушул Жалал-Абадтын курортуна жатып мен аябай таасир этип ушул жерден айыктым почти 100% 90% айыктым ушул жер мага аябай жардам берди деп мага айтты да айтып анан кийин аябай өзүнөн мухактанып кейип мени элим журтум мени колдоп алат ушул элим журтума жеткирип менин эстелигимдиби ушул жерге койдуруп койсоң деп бир ыйлам сурап туруп айткан Рыспай экем сөзү бар да 92 жылкы сөз айкелдин учурда 6 түрдүү долбоору адистер тарабынан даярдалган бирок эски зиретиндеги бул айкелдерди тийиштүү тартипте жасап айтылган жерге коюу үчүн албетте акча каражаты керек болуп турат комплекстин башка жайларын эске албаганда да айкелдин өзүнө эле 500 миң сомго чейин каражат жумшалат Биз азыр скульптураны 300 миңге чейин жасап, постаменти менен 500 миңге жакын постаменти менен кетет да, койсок, ал жерде предложение болуп атат, койгондон кийин скульптураны койгондон окружающая средасы эски болуп атат. Алар жооп бербей атат талапка. Ошону кошо биз баягы азыр бурчаткалар чыгып атпайбы шырдак деп. Ошо шырдак деген бурчатка жаткырабыз дедик. Анан фонтан бар экен, фонтандын немелери көчүп кеткен. Ошол асфальттарды оңдош керек, көтөрүш керек. Строительный смета түзүлдүк. Строительный смета түзүлгөндө сметанын өзү 1.5 миллионго барып калат. Маселенин баары өлкө бийлиги тарабынан колдоонун жок болуп жатканында турат. 2004-жылдан бери бир канча ирет мамлекет башындагыларга кат аркылуу кайрылып келе жаткан демилгеч топко чындап көңүл бурган киши жок. Точно Сооронбай Шарипьевичке жетеби жетпей атабы билбейм. Мен шуга жеткирейин дедим эле. Мынабу каттарында барышына мен күмөнмүн. Сооронбай Шарипьевич шуну окуп өзүнөн ответ келбей эле бери жактан келип атабы супсак да биягычы супсак. Кылып койгула, караштырып койгула деген. Бул эми боло тургандай эле айтыш керек да. Мынабу киши гений, мындай кыргыз эл артизи, обончу, аткаруучу, мукам үндүү гений. Дүйнөгө таанымал адам да мына америкага эми таркалып атат кытайга башка жака ушуну кургула деп эле койгон сөз жок болуп атат да караштырып койгула пайкаштырып койгула деген эле сөз болуп атат анан пайкаштырганда барсаң эле баары эле онтойт демек эми кайра эле элден жардам сурап марафон өткөрүү зарылчылыгы пайда болду Рыспай Абдыкадыровдун чыгармаларын сүйгөн калың элдин колдоосуна муктаждык жогору бир залкар талантына бир айкел тургуза албай жаткандык жалпы улут үчүн Уят эме эмне? Ошолуп күндөр бүткөнүңдү канымдан. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-канал.